Бүгүн, 15-мартта, Кыргызстандын 100 күндүн ичинде реформаларды ишке ашыруу үчүн мамлекеттик кызматкерлерди жана кызыктар тараптарды окутуу боюнча 2 күндүк интенсивдүү тренинг «Өкмөттүн акселераторлору» программасы башталды. Отурум Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жана Бириккен Араб Эмиратынын өкмөтүнүн жетекчилигинин катышуусунда өтүүдө. Окутуу атайын механизмге негизделген. Ал тармактын көйгөйлүү маселелерин тездетилген режим, 100 күндө чечүүнү билдирет. Бул иш чара БАЭ өкмөтүнүн өкүлдөрүнүн түзмө түз катышуусу менен өткөрүлүүдө. Эске салсак, Бириккен Араб Эмиратынын ийгиликтүү тажрыйбаларын жана алдыңкы өнүгүүсүн эске алуу менен 2021-жылы мамлекет башчысы тарабынан БАЭнин жогорку жетекчилиги менен Кыргызстанда тездетилген реформаларды өткөрүү боюнча тажрыйба алмашуу, Кыргызстанда өкмөттүк акселераторлорду киргизүү боюнча макулдашуу жетишилген. Бул долбоор ийгиликтүү ишке ашыруу маселеси өлкө президенти тарабынан өзгөчө көзөмөлгө алынган.